Мобул арыктарга тийишип сүйлөгөндөрчү эме дейт го көп: антип тамак жебейсиңерби силер, тамак жегенге акчаңар жокпу, манты, андай мындай, мындай күчтүү тамак жей албайсыңарбы дегендерчи. Бизчи семиздерге караганда көбүрөөк тамак жейбиз, наоборот чу. Биз мындай тез бат кыймылдаган үчүн дагы бизде тез эле аш болуп кетет да. Анан кийин дагы бизде өзүбүз менен тең курт бар, ошо курт жеп коет. Анан кээ биркилеринде генде болот ал нерсечи. Антип тийише бербей эле, биз деле ооба күчтүү тамак жейбиз. Просто биз жегенде биз куртту кошо багабыз да. Биз жеген тамактын баарын ошо курт жей берет ошол. Так что антип тийише бербегиле бизге.